Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allah Taalанын жардамы менен ооруларга, дарттарга шифа боло тургандай. Ошонун жолун көргөзгөнгө жооп кенен жетиликтүү жооп деген Ибн Кайым китеби. Дарт жана дава, оору жана шифа деген китебинде ушул бөлүккө келип токтогонбуз. Тилекке каршы айрым адамдар дем салууда, дуа кылууда, зикирлерди айтууда жана ушулардын себептерин жасоодо чаташат. Туура эмес түшүнүктөр, туура эмес ойлор. Ошондой эле Аллах Тааламдын ырайымы бар, Аллах Тааламдын кечирими бар, Аллах Тааламдын кары бар, азабы бар. Айрым адамдар Аллах Тааламдын ырайымы десе кандай жол менен ырайым түшөт, анын себептерин билбейт. Аллах Таалам кечиримде кандай жол менен кечиримине адам дуушар болот, ошонун себептерин билбейт. Анан Курандагы, хадисте келген кечирим деген айтылган аяттарга же хадистерге таянып алат дагы жүрө берген. Ушундай туура эмес ката түшүнүктөр. Айрымдар жанагындай зикирлерди, дуаларды жаттап алат. Айрымдар сох, айрымдар сох эмес. Муну айтып койсоң күнөө кечирилет экен. Муну айтып кылып койсоң маселе бүттү экен, ийгиликке жетет экенсиң, жамандыктан оолак болот экенсиң деп. Кээде шайтан ошол нерсеге адамды түртөт, жана ошондой эле бияктагы чоң болгон максатты адамдан унуттуруп коет. Адам баласы астагфирулла деп айтып атканы менен иши жок. Ал Аллах Тааламга сыйынып тооба кылып аткан. Аллахым, менин ушу кылган күнөөм менен мени айыптаба, мага жазаңды, азабыңды түшүрө көрбө, калайык калкка мени шерменде кылып уят кыла көрбө, ушуң менен мени жазалай көрбө деген сөз да. Анан ушул сөздү 100 жолу айтып атса, анан ачык турган күнөөсүнөн тооба кылбай атса, күнөөсүн таштабай улантып аткан болсо, бул сөзү менен Аллах Таалам менен болгон мамилесинде карама каршылык болот бой. Ошол нерселерден ката түшүнүктөр. Ошон үчүн билиш керек. Аллах Таалам ырайымы дедиби, ырайымына чөй турган себептерди жасаш керек. Кечирим дедиби, кечиримине алып бара турган себептерди, амалдар жасаш керек. Аллах Тааламдын кары дедиби, ачуусу дедиби, карынан, ачуусунан, азабынан оолак боло турган себептерден, кадамдардан адам оолак болуш керек. Ошол себептерди жасоодон оолак болуш керек деген сөз. Мына ошон менен адам күрөшүп жүргөндө айткан зикирлери, кылган амалдары, айткан дуалары дагы төп келет. Жумадан жумага, намаздан намазга, Рамазандан Рамазанга күнөөлөр кечирилет, эгерде чоң күнөөлөрдөн сак болсо дейт. Туугандар, белгилүү чоң күнөөгө ачык тообо керек. Ал зикир менен, ибадат менен, же болбосо дуаларды айтып коюу менен, же намаз окуп коюу менен, же жумага барып коюу менен, орозо тутуп коюу менен, ажылык умра кылып коюу менен кечирилип кетпейт. Жакшы түшүнүш керек. Ага ачык тообо керек. 1000 жолу ажылыкка барса дагы бир адам кредит, мисалы, адал деп кылып жүргөн болсо, кечирбейт ал. Арак ичилип жүргөн болсо, аракты адал деп көргөн болсо, ошодон өкүнүп, аны таштап, бекем бел байлап, алдыга умтулуп, кайтпайм деген тообонун шарттары менен келиш керек. Ал эми ошондой настар келсе, муну кичинекей күнөөлөргө айтылат. Ал эми чоң күнөөлөргө ачык тообо керек болот. Мына ошентип шайтан эмне кылды? Адамды алдап, канча деген топ адамдар ушинтип, кээ жума намазга эле барып коет. Эмне десе жумадан жумага кечирилет экен. Кечирилсе анда 5 мал намаз эмне кереги бар? Деп ошентип 5 мал намазга жеңил карайт. Кээ бир жылда бир орозо тутуп коет болду. Орозо күнөөң кечирилсе, маселе бүттү да деп. Мына ушул нерсени шайтан адамга каалайт. Ол ошентип алданып, бирөө болсо орозого алданат, бирөө намазга жума күнүнө барганына, бирөө айт намаз окуп койгонуна, бири болсо умрага барып койгондугуна, бири болсо Ашура күнү орозо тутуп койгондугуна, бири болсо Зулхижанын 10-да тутуп коет экен, бири болсо мону зикир бар экен, ушуну 1000 жолу айтып койсоң болду, маселе бүттү экен деп. Биякта күнөөгө чөмүлүп, тоободон алыстап, мойнунда болгон милдеттерден аткарбай оолак жүрө берет. Бардыгы ката түшүнүк. Ушул адамдын анан жан дүйнөсү ооруйт, жүрөгү мерес болот, катат. Ошентип барып зикирден, дуадан, намаздан, ибадаттан рахат албайт. Ал адам оорулуу адам. Мына ал үчүн тообо кылып, пайгамбар алейхиссалату вассалам көргөзгөн жолу менен келиш керек. Ошондон ары улап Ибн Кайым рахимахулла, мына бул дагы ушу адамдардан бир нече мисалдарды мен аз келтирем дейт. Бир топ адамдар болсо, Аллах Тааламдын ырайымына таянып алды. Мындай чыкны үмүт кылып. Ошол үмүт менен эмне кылды? Таянып алды.
эгер ал адамга айтылса дейт, эй сен туура эмес, могу күнөөдөн кайт, могу туура эмес кылып атасың, муну ташта деп башкалар аны айыптап айта турган болсо эмне дейт? Ал сага ошондой төгүп айтып берет. Нелерди айтып берет экен? Жаттап алган зикирлерин, дуаларын, анан кээ бир аяттарга чейин келтирет. Муну Алла Таалам айтып атпайбы Куранда? Кечирем деп атат. Мына Алла Таалам менин ырайымым кенен деп атат. Үмүт үзбөгүлө. Бүт кечирилет. Маселе жок. Мына могу зикирди айтсаң мынча болот. Мына могу дуаны айтсаң мындай болот деп сага эмне кылып берет дейт? Айтып берет дейт. Могу күнөөнү ташта, могу туура эмес, могу сүннөткө каршы, бул Аллах Таалам акысына каршы десе, мына ушу жаттап алган зикир аяттары менен адам айтат. Маселе жок. Муну айтып койсоң, энеден туума болосуң. Муну айтып койсоң, деңиздин көгүндө болсо күнөөң кечирет. Субханалла, ошол мындай ооруда жүргөн, ошондой түшүнүктө жүргөн адамдарды ушундай маселеде түрлүү түркүн табасың дейт. Адамдын акылына сыйбаган ажайып, гарайып деп коет, ушундай бир таң калыштуу кептерди угасың дейт. Керек болсо, булардын мындай белгилүү сөздөрү бар дейт. Күнөө каталарды кыла бер, күчүңө жетинче, проблема жок. Эң негизи сен берешен, жоомарт болгон, ырайымдуу, мээримдүү, кечиримдүү Аллахтын алдына баратасың деп. Эмне кылып атат? Күнөөнүн эшигин ачып атат да. Проблема жок деп. Дагы бирөө эмне деп айтып атат надандардан? Эгер күнөөдөн оолак болуп жүрөм десең, күнөөдөн алысыраак болом, каталарды таштайм, күнөөлөрдү таштайм деген бул өзү караңгылык. Сен анда Аллахтын кечиримине доо кетирип атасың деп сени айыпташат дейт. Субханалла, бул Ибн Кайым рахималлах өзүнүн мына канча кылметтүү өткөнүнөн, ошол доордо эле ушу күнөөгө жабышып калган, ушундай туура эмес түшүнүктөргө батып калган адамдардын сөздөрүн китебине жазып кеткен да. Мына доорумда, заманымда ушундай адамдарды көрдүм. Дават кылат, эй тууганым кел, могу кылганың туура эмес, мындай десе, алар ушундай түрлүү түркүн жоопторду менен актанышкан да. Ошол күнөөлөрүнөн кайтпашпаган. Ошону уланта беришке шылтоолорду, актануларды айткан. Мындайчыктан айтып атты, Ибн Кайым, кой антпе, күнөөнү ташта, күнөөдөн тооба кыл деп. Күнөөнү кылбай койсок, Аллахтын кечиримин кеңдигине доо кетирбейбизби биз деген сөздү айтып атат да. Дагы бирөө надан айтты дейт мага. Күнөөлөрдү таштап салсам такыр эле, же күнөөлөрдү таштап салсам, бул Аллах Тааламдын кечиримине доо кетирүү болуп калбайбы дейт. Аллахтын кечиримин көзгө илбей коюу болбойбу? Күнөө кылбасак кантип кечирет алат? Деген сөздөр менен мына ушун менен актанышкан да. Тобонун эшигин жаап коюшкан. Кудай сактасын. Абу Мухаммад ибн Хазм китебинде келтирип айтты дейт. Мен керек болсо ушундай адамдардын, оорулуу адамдарды айтып атат да. Ушундай кылып дуа кылып атканын көрдүм дейт. Аллахумма инни аузу бике минал айсм. О Аллахым, мени күнөө кылбай жүрүүдөн сакта деп айтты дейт. Мына күнөөдөн тоо кылып, наоборот күнөө кылбоодон мени сакта. Биз эмне деп дуа кылабыз? Аллахым, мени күнөө кылуудан, күнөөгө түшүп калуудан сакта. Күнөөнү улантып жүрүүдөн сакта. Деп атса, булар тетирин айтып атат. Наоборот күнөө кылбай жүрүүдөн мени сакта деп. Мындай чыкканда күнөө кылууга мага жардам бер деген сөз. Мына ушинтип шайтан көрүнүстөр кандай буларды мээсин цементте кылып катырып, өкмөй кылып, мына ошондой шайтан торуна түшүп, шайтан булар менен акылдары менен ойногон. Алла сактасын. Ошонун сүрөттөрү бар. Бүгүнкү күндө түрлүү сүрөттөрү бар. Жана мисалдадык го, главный жүрөк таза болсун дегендер бар. Мен деле кошунан бар намаз окуйт, көрүлө жүрөм амалдарын, жиркеништүү. Ошентип намаз окуй эле койдум. А сен эмне кылып жүрөсүң? Мен жүрөгүм таза дейт. Мына ушундай түрлүү түркүн жолдор менен адам өзүн алдап, өзүнүн оорусун жашырып, ооруну жашырсаң өлүм ашкер дейт. Ушу ичиндеги бузукулугун дарылабагандыктан, ар кайсы сөздү тетир сүйлөй бергендиктен мына Кудай сактасын. Алардын жүрөгү кыйшайып, өздөрү оңдогондо Алла Таала алардын жүрөгүн ушул нерсеге буруп коет. Шейх Фаузан хафизахулла түшүндүрмө берип айтат. Автор бул жерде ушуларды эскерип, мына ушулар адамдардын арасынан кээ бирлери Курандагы хадисте келген үмүтүңөрдү үзбөгүлө, күнөөңөрдү кечирем, ырайым кенен деген аяттарга таянып алат дагы ката түшүнүп алган, маанисин түшүнгөн эмес. Мына ушул проблема дейт буларга. Маселе, максат бул ошол аяттарды, хадистерди, дуаларды, зикирлерди жаттап алуу менен маселе бүтүп калбайт. Максат бул эле эмес эле. Максат ошол келген аяттардын, хадистердин, дуалардын, зикирлердин маанисин түшүнүш керек эле. Эмнеге каршы, эмне күгүттүп атат, эмнени таштады деп атат. Анын арасынан табасын деп. Табалат, айтып берет. Анын ойлойт күнөөлөрдүн кечишине мына ушуну айтып коелу жетиштүү деп. Тобо менен иши жок, күнөөлөрдү таштоо менен иши жок. Анын маанисин түшүнүү менен иши жок. Ширк кылып атат,
же болбосо пайгамбар алейхиссалату вассалам каршы сөздү кылып атат, дуаны айтып алган. Түшүнгөн эмес ал маанисин. Кээ бирер өз акылына таянат, кээ бирер тажрыйбасына таянып алат. Анан айтат, ката кылуу проблема жок. Эң негизи сен жоомарт болгон, берешен болгон, кечирими кең болгон Аллахтын алдына баратасың го. Күнөөнү кыла бер дегенге алып барып атат да. Адам баласы күнөөдөн оолак болот, эч убакта күнөө кылба деп айта албайт шарият. Антип айтпайт. Адам күнөө кылат, бирок күнөөгө эшикти антип жеңил карап ачпа деген сөз. Күнөөнүн артында дайым истигфар менен, тобу менен, оңолуунун үстүндө жүр деген сөз. Күнөөнү улантып жүрө бер деген сөз эмес дейт. Булар эмне деп атат? Жүрө бер ушу менен. Жана зикир дуаларын айтып койсоң, күнөөң кечириле берет, кайра сен кыла бересиң, кайра зикир дуаны айтып кое бересиң, кайра кечириле берет. Мына ушул шайтандын жолу деп. Ошондой кылып эшикти өзүң ача алба деп. Мындай аяттарга, хадистерде сен үйлүшүң жок дейт. Эмнеге? Себеби сен ошол ырайым, кечирим, жакшылык, жоомарттыктын айткан себептерин, амалын алып келген жоксуң. Ал себептерди сен аткарган жоксуң. Кантип анан сен бул нерсеге түшүп калам деп үмүт кылып атасың? Бул белгилүү мыйзам. Эч убакта бир керемет болуп эле адам амал кылбай эле бир нерсе болуп кетпейт. Мындай кылбай эле тигиндей натыйжа болбойт. Жакшылыктын да себептерин жасаш керек, жамандыктын да себептерин жасап ошого дуушар болот. Бул белгилүү. Буга чейин бир нече жолу кайталадык. Шейх айтат, бул сөз дагы жалган сөз. Күнөөдөн оолак болуу деген бул Аллах Тааланын кечиримин билбегендик деп айтуу, бул жалган сөз, шайтандын сөзү. Балким күнөөдө кенен эшикти ачып коюу Аллахтын каарын, ачуусун алып келе турган нерсе. Мына ушундай надандар, караңгы адамдар эмнеге аяттын бир эле бурчун алып келип атат? Аяттын бир эле бөлүгүн Аллах кечирет деген. Аллахтын катуу, ачуусу келет. Аллахтын буйругуна каршы келген адамдар моундай кылып азаптайт деген аяттарды алар алып келишпейт дейт. Бул дагы мына ката түшүнүктөрдүн түрлөрү. Күнөөдөрдү таштап коюу, Алланын кечиримине доомат кетирүү, Аллахтын кечиримин баалабоо, барктабоо, түшүнбөө деген. Ал эми акыйкатта Аллахтын кечиримине дуушар болуш үчүн күнөөлөрдү ташташ керек. Күнөөлөрдү таштоо менен адам баласы Аллахтын кечиримине туш болот. Күнөөнү улантып жүрүү менен эч убакта Аллахтын кечиримине болот. Мына көрдүңүздөрбү? Адашуусу кандай деңгээлге жеткен? Бул өнүгө берет, өөрчү берет, акыр барып Аллахым мени күнөө кылууга насип кылчы. Мен күнөө кылбай жүрүүдөн мени сакта дегенге чейин барышкан. Бул оору күчөй берет да. Аллахым мага ушундай жеңилдик берчи, күнөөнү көбүрөөк кылайын. Ошо күнөө менен сенин кечиримиңе ээ болоюн деп дуа кылышкан дейт. Шейх эмне дейт бул жерде? Аллахтын кечирими эми тобосуз истигфарсыз эле боло берет. Мына туугандар, ушундай эң негиз нерсе, адам баласы жалган кур үмүткө, алдыда амалы жок жакшылыктардын себебин аткарбай эле кутулуп кетем, жакшылыкка жетип алам деген нерсеге таянбаш керек. Мунун баары шайтандын кур убадалары. Мына бул дүйнөдө дагы эстеңиздер, кандай гана адам ийгиликтер жетпесин, ушунун артында мээнети жатат, аракети жатат. Ошо аракетке жараша берекет. Ошондой эле жакшылыктын себептерин адам аткарыш керек. Ушул жакшылыкка жетем десе, Аллах Тааламдын кечиримине, ырайымына бөлөнөм, кечиримине туш болоюн десе, ошо кечиримин алып келе турган кадамдарды адам жүрүш керек. Мына ошондо ыйманы дагы, таянуусу дагы, мамилеси дагы, амалы дагы, зикири дагы, дуасы дагы, Курандагы келген аят хадистерге туура мамиле кылган болот. Эми муну сүрөттөй берсе түрү көп, бүгүнкү күндө деле адамдар ушу ар кандай шылтоо менен буйруктардан качышат. Өзү кылып аткан күнөөлөрүн актаргысы келет. Шайтан ушундай жол менен адам салып коет дагы, ошентип нечен деген адамдар бул дүйнөдөн өтүп кеткен, тооба кылбастан, күнөөлөрүнөн кайтпастан, жакшылыкка бет албастан, жамандыкты таштабастан. Аларгындын ошондой абалга жеңил карап жүрүп калышына эмне себеп болду? Жанагы мээлериндеги туура эмес түшүнүктөр. Мына ошол түшүнүк өзү оору. Ошол ооруну дарылаган жок. Ошол түшүнүк туура эмес экенин мойнуна алган жок. Ошону жүрөгүнөн чыгарган жок. Мына ошон үчүн тооба кылбай, кечиримге дин амалдарын жасабай өтүп кетти Аллах таасын. Эми шейх бул жерде буга чейин эскерди, ошо себептерди четке каккан. Эми жакшылыктардын себебин аткарып эле кой, эң негизи үмүтүң болсо болду деген нерселерди туура эмес түшүнүп алды да. Аллах Тааламдын аяттарын, хадистерин, жанандай дуа зикирлерди өздөрүн гана айтып, себептер четке каккандар, маанисин түшүнбөгөндөр. Анан арасынан дагы бир топтор чыкты. Алар эмне деп айтышты? Алданып калгандардын арасында мас'алатул жабр. Жабр деген булар мынтип айтышат. Эми күнөөлөр, башыбызга жазылган нерсенин баардыгы тагдыр экен. Ушуга бизди Кудай Таалам жазып коюптур. Менин бешенеме арак ичет деген экен. Ушундай күнөөнү жазып койгон экен. Эмне кылам деп
Эмне деп актап атат? Ушуга мени Кудай түрттү деген барышат. Мына, Кудай сактасын. Ушундай абалга кептелишиме Алла Таалам бешенеме жазып коюптур, мен ушуну кылып атам. Менде деген ыктыяр жок дейт. Алар ушуну актап атат. Мен Кудай жазып койгон сызык мен кетип баратам дейт. Бул шайтандын сөзү. Мен ушинтип жазган экен бешене. Мына ушундай абалда болот дейт, ошондой жүрөм мен. Ошол сызыкта кетип баратам. Мени күнөөлөө. Менде кеп жок. Мен качып кутула албайм, бул жолдон чыга албайм. Мына ошондуктан ал себептерди четке каат. Ай намаз окусаң болот. Ай орозо тутсаң болот. Аллах Тааламга кайтсаң болот. Могу күнөө иштер таштасаң болот десе, ал жок дейт. Ал себептерди мен жасабайм дейт. Мени мына ушундай деп жазган экен, мен ушунда уланып кете берем ушул күнөөнүн үстүндө. Мас'алату жабр деген ушундай тайпалары бар туугандар. Келечекте угуп каласыздар. Же бирөөлөр ушинтип тура эмес чүнүп алып келип, балдарыңарга же жакындарыңа айтат. Биз мажбурийбиз деп. Тагдыр деген бар экен. Биз деген ушундай жазылып калган, болду, ушуну кылабыз. Каяктагы себептерди айтасың, бактылуулуктун себептерин. Мен эмне десем болду, ошо менен жүрө берем деген. Ошентип кылып аткан шалакылыктарын, кайдыгейликтерин, боштуктарын баарын кимге шылтып атат? Кудайга шылтып атат. Алла сактасын. Өзүнүн ошол жашоодогу жалкоолугун, кайдыгейлигин, боштугун, күнөөгө батып малынып кеткендигин баарын Кудайга шылтайт. Мен так рамкамен кетип баратам болду дейт. Сен просто сага эмне деп коет? Повезло. Кудай ушуну жазып койгон экен, сен ошону көрүп атасың. Мага ушундай жазып коюптур, мен ушуну көрүп атам. Көрөсүң, бирок меники даражам өйдө болот деп коет кээ бирлер да. Кудайдын көзү мындайларды көрбөйт экен, буну ушинтип жазып коюптур деп кээде ошо тагдырга адамдар аралашып аргандай тетир ойлорду ойлоп сүйлөшөт. Кесир сөздөрдү сүйлөшөт. Дагы бир топтору ушу ооруларын эмне менен актайт? Муржия деген топ. Ыйман маселесинде туура эмес үчүн алган. Ыйман деген бул алар үчүн түшүнүгүндө ишеним гана болду. Ишенип койсоң эле маселе бүттү дейт. Кудай бар деп койсоң болду. Ал эми капырлык ишти жасайбы, күнөө иштер жасайбы, анын ыйманына таасир бербейт экен. Ушундай түшүнүктүү адамдар бар. Эң негизи жана жүрөгүң таза болсун дегендер бар го. Главное ишеним бар болду. Мен Кудай деп ишенем болду. Калган эмне гана ишти мен жасай берем дейт. Ал түшүнгөн жок, ошол ыймандын тазарышы, ыймандын сакталышы жакшы амалдар менен сакталат. Жаман амалдар менен ыйман кирдейт. Жана аппак кийим кандай кирдесе, ыйман ошондой кирдейт. Уже ыйманды тазалап туруш керек. Жүрөктү тазалап туруш керек кирлерден. Аны тобо менен, истихфар менен, күнөөлөрдү таштоо менен тазарат. Ал эми буларда эмне дейт түшүнүгүндө? Ыйманга күнөө иштер тоскоолдук жаратпайт. Терс таасирин бербейт, булгабайт, кирдетпейт, каралабайт деп түшүнүшүп алган. Ошон үчүн буларда Абу Бакрдын ыйманы менен Иблистин ыйманы бирдей эле. Экөө тең Кудайга ишенет. Бул сөз менен эмнени алып баргысы келип атат? Күнөө кылсаң жан дүйнөң ооруйт, ыйманың түшөт, алсырайт дегенди четке каккысы келип атат. Маселе жок. Эң негизи жүрөк таза болсун. Эң негизи Кудайга ишеним болсун болду. Деген сөз менен анан күнөөлөрдү актанып кыла берет. Мен главный ыйманым бар деп. Эң дүйнөдө жеткен бузук адамдын ыйманы менен ал Кудайга ишенсе, Жебрейил менен, мисалы Жебрейил эң периштелердин төрагасы болгон чоң периште. Ошонун ыйманы бирдей деген сөз. Экөө тең Аллах Тааламга ишенет. Ошон үчүн булар амалдарды ыйманга киргизбейт. Ыйманды булгайтты, ыйманды кирдетет, ыйманды алсыратат деген сөздү булар алып салат. Мына ушундай тайпалар. Бул бир топтор ушул жак менен келип бузук иштерди улантып керүүнү ушинтип акташат. Анан дагы бир топтору бар. Ушундай күнөө иштерин булар башкача жол менен себепти келүүнү айтат. Ахли сунна вал жамаат адам баары ката кылуучу. Бирок катанын кылуунун эң жакшылары тобо кылгандар да. Тобонун эшиктерин, тобонун себептерин аткар, кечиримдин, жакшылыктын десе, булар бирок башкача шарият көргөзбөгөн себептерди алып келет. Эмне кылышат? Ошо күнөөдөн арылыш үчүн мына ушундай себептерди аткарабыз. Алар эмне дешет? Биз кедей кембагалдарды жакшы көрөбүз. Жана биз өзүбүздүн ойляларды, эшен кожолорду жакшы көрөбүз. Жана өтүп кеткен биздин ата-бабаларыбызда солих адамдар жакшы көрөбүз деп, ушул себеп менен биздин күнөөлөр кечирилет деп байланып алган адамдар бул. Анан эмне кылат? Ошо менен кабырларга барышат, өлүктөргө барышат. Ошол жерден күнөөлөрүн кечиришин үмүт кылышат. Аллах Тааламды унутат бияка коюп. Анан ошо өлүктөргө, арбактарга, мүрдөлөргө, ойляларга, эшен кожолорго деп ошолорго жүрөктөрүн байлайт. Ошентип бар жана башына чаптырып, жан башына тептирип, кийимине сылаттырып, табарып, берекетти өздөрүн шылдыңдап, сийдиктерин ичкендер бар. Ошондо өздөрүн кор кылып, жүгүнүп чыккандар бар. Аллах сактасын. Оору да, жүрөгү да арыланбаса, көп нерсени күтсө болот. Кабыр ээсинен жардам сурайт. Ошолорго жүрөктөрүн байлайт. Өлүктөргө жүрөктөрүн байлап койгон. Ошолордон шапаат сурайт. Ошолордон жашоодогу бир ийгиликтерин сурайт. Аллах Тааламдан антип жалбарбайт.
намаз окуса антип жана кабырга барганда ыйлаганда ыйлай албайт. Мына бул дагы өзүнүн заманында көргөн, көз менен көргөн окшоп алды. Бул нерселер бүгүнкү күндө да биздин заманыбызда да бар. Керек болсо тур кылып атат. Тур элестетиңиз, мына бир маршрут спринтер жалдайт экен. 10-15-20 аял кетти Түркистанга. 15-20 күн кыдырып келет, мазарларды кыдырып жүрүшөт. Түнөшөт экен ошол жерлерде. Акчаларын топтошот. Түрлүү сыйынуу жолдорун кылып келет. Ошон жолуң ачылат. Өткөндөр ыраазы болбой, келечек жолуң ачылбайт. Ар кандай кооз сөздөр жаттап алат. Минтип сени коркутат, ишиң жүрбөй бир аз карызга батып калсаң, ай балам сен карап көрчү, сен арбак ыраазы болбой жаткан окшойт деп. Адамды ушинтип коркутуп, анан эмне кылайын сен арбактарды ыраазы кылыш үчүн мондай кадамдар кыл. Акча топто, бул жерге бар, мал сой, могу жерге кан чыгар. Анан бул жерге барып табаррук кыл. Муну кыл, тигини кыл деп анан адам эмне кылат? Жүрөгүн бурат. Тоба кылууну унутат албай окшо. Истигфар кылууну унутат. Күнөөлөрдөн арылуу деген унутат. Жүрөгүн бар ушул ийик жерлер деп мазар сазарды сандалып издеп калат, Кудай сактасын. Алардын арасында дагы бир топтору адашкандар, күнөөлөр. Өздөрүнүн ата тегине, ата бабаларына таянышат. Мисалы айтышат, мен деген баланчанын молдосу болгом, мен деген ушундук бир Олиянын небереси, чөйрөсү болот экен, мен 7-чи атам мындай болгон, тигиндей болгон деп карасаң оозунан арак сасып, мас болуп сүйлөп аткан болот. Себеби ошондой нерсеге таянат. Кээ бир адамдар ойлойт, мен ата тегим шарапаттуу кыйын болсо, ошолор мени куткарып кетет кыямат кайым дейт. Же ошолордун шарапаты менен мен оңолуп кетейм дейт. Аллах Таалам Куранда эмне дейт? Бакара сүрөсү 48-аят: "Ваттaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an." Эй адамдар, ушул күндөн корккула. Ал күндө эч ким бири-бирине жардам бербейт. Эч бир жан бири-бирине жардам бербейт. Ата балага, эне кызга бири-бирине эч ким жардам бере албайт. Каяктагы чоң атаң, каяктагы ата бабаң, каяктагы олияң, каяктагы. Кимдин амалы шалак болсо, анын ата тегин шарапаттуу, анын амалына жардам берип койбойт. Себеби булар мындай деп ойлошуп алган дейт. Алла Тааламдын кадыр баркын, чыныгы акыйкат менен булар билген эмес. Аллах Таалам улуктугун түшүнгөн эмес адамдар. Анан булар мит ойлойт. Бул дүйнөдө жана падышалар бар да. Падышалар бар, ушуга сүрөттөп алган. Мисалы бир падышанын баласы бир бузукулук кылса да бир өлкөдө, тиги падыша экөө дос, мисалы тааныш. Баланчанын падышанын баласы турбайсың, не бересиң? Кой. Эми ошо атаңдын урматы үчүн мен сени кечирдим. Чыгарып койгулачы түрмөдөн дейт. Же кой берип койгулачы дейт. Ал практикада болуп келет. Мен атаңдын урматына мен сени сыйлап унчукпой койдум деп айылда деле бирөөлөр арыздашып кетсем эмне дейт? Атасынын авторитетинен баласы зулумдук кылса деле аксакалдар кээде кечирип коет. Атасы жакшы киши эле. Чоң атасы мыкты эле. Ошонун урматына, сыйына көз жумуп коюшат кээде мисалы. Же падышалардын ортосунда. Анан булар ушинтип түшүнүп алган. Мен ата тегим кыйын болсо, Кудайдын алдына барып арыздашканымда алар ортого түшүп мен маселемди бүтүрүп салат деп кыска акылы менен ушундай ойлоп алат да. Анан жанатип өзүнүн ата бабаларын мүрдөлөрүн издегени да ошол себеп. Мүрдөлөрүнө барып өзүн тааныткысы келет. Ушундай чөйрөм бар. Мен ушундай кыбыраңыз бар. Мени билиңиз, эстеңиз деп ошол жерге барып үн салып, бир нерселерди айтып дөөрүп, ошо менен карызып, ошо менен күнөөлөрүн кечирилет. Анан Аллах Тааламга айтат деп ушинтип акылдарына ушундай ой менен булар кирип кетишкен. Аллах сактасын. Ошон үчүн бул бир эле тараптан келбейт да. Шайтан деген бул доордон доорго, кылымдан кылымга, Адам алейхисаламдан баштап ошон үчүн канча деген кылым өттү. Адамдардын бүттүн билет. Бай каеринде алсыздыгы бар. Кедей адамдын кайсы жерде алсыздыгы бар. Үйлөнө элек жаш жигит, жаш кыз каякта күйгө тийбеген алсыздык. Ар бир адамдын өзүнүн алсыз жеринен келет. Аалымга башкача келет, азгырат. Же караңгы адам, илими жок адамды башкача азгырат. Ар бирине өзүнчө индивидуальный подход кылат. Карапайым элге башкача кирет. Кээде бир адам жакшы ишти кылып атам дейт, ушунун артынан караңгылыкка кирип бараткан билбейт. Көрүңүздөрбү? Ошон үчүн бул Ибн Кайым рахимахулло китепке баса белгилеп, түрлүү түркүн форма менен, ар кандай сүрөт менен сүрөттөп, сөзүн сөздөй кылып келтирип, мына ушундай өзүңдү таап ал, кайсы жерден ушул жерден алсырап аткан болсоң, мына ушундай мамиле кыл деп багыт берип атат да. Шайтан бир түрлүү форма менен баарыбызды бир түрлүү азгырбайт. Байды азгыргандай кедейди азгырбайт. Кедейди азгырган жол менен байды азгырбайт. Картаң адамды азгырган жол менен жаш адамды азгырбайт. Күнөөгө батып калган адам менен ибадатта жүргөн адамды бирдей азгырбайт. Ибадатта жакшыда жүргөн адамды көбүнчө өзүнө таң берүү, өзүнө таң калуу, өзүнө текеберлик өтүп кетүү, же ушундай жолдор менен таңынат. Күнөөгө батып кеткен адамды жанандай жолдор менен азгырат. Кыла бер, уланта бер, маселе жок. Үмүт узун, келечек бар, айыл кайда сен деген жашсың. 10 гүлүңөн 1 гүлүң ачыл элек деп мисалы. Анан булар ушундай дагы шылтоолорду айтып келет. Себепти кылганда эмне?
Алла Таалам ырайым ушундай кенен баарыбызды кечирип койсо деле мүлкүнүн эч нерсеси кемип калбайт. Эгерде сен Аллах Тааламдын ырайымын кааласаң, анда Аллах Тааламдын ырайымы түшө турган амалдар жаса. Жөн эле себепсиз сен Аллахтын ырайымына жетпейсиң. Аллах Таалам Куранда айтат, Араф сүрөсү 56-аят. Инна рахматаллахи карибу минал мухсинин. Акыйкатта чындыкта Аллах Тааламдын ырайымы мухсиндерге жакын деген. Жакын аябай. Алланын ырайымы кимдерге эң жакын экен? Мухсиндерге жакын. Эми али мухсинди өткөнбүз, мухсин деген имандан дөйдө, исламдан дөйдө ихсан деп. Элестетиңиздер, исламдан да, имандан дөйдө. Мухсин деген Аллах Тааламды көрүп аткандай ибадат кылуу. Куранга, сүннөткө амал кылган адам, ихластуу адам, пайгамбарга бекем эргишкен адамды мухсин деп айтат. Ал Аллах Тааламды көрбөсө дагы Аллах Таалам аны көрүп турган назарын эске алуу менен ибадат кылган адам. Мына ушуга эң жакын деп атат Алланын ырайымы. Эмнеге? Себеби дегенде бул өтө бийик деңгээлде себептерди жасаган адам. Даражасы бийик абалда. Алланын ырайымындагы себептерди өтө бийик деңгээлде аткарган адам. Көрдүңүздөр, исламдан дөйдө, имандан дөйдө турган абал. Исламда көбүнчө сырткы амалдар, иманда жүрөк амалдар. Ал эми мухсинде болсо жүрөк дагы, сырткысы дагы, ою да, жүрөгү да баары төп келген. Аллах Тааламды керек болсо көрүп тургандай ибадат кылат. Көрө албаса дагы Аллах Таалам көрүп турганын туюп, сезип билип намаз окуган адам. Ошондой ибадат кылып, ошондой мамиле, күнөө менен сооп тургандай жүргөн адам. Басса, турса, отурса да, уктаса да, жатса да Аллах Тааламдын назарын эске алып жүргөн адам. Анан булар каякта жүрүшөт? Алла Таалам ырайым себепсиз деле түшө берсе, себепсиз деле бөлөнө бересиң дегендер. Булар актануу сөздөр да. Аллах Тааламдын кечирими кечирип койсо эмне болмок эле, аны эч кандай мүлкүсүнөн эч нерсе кемип калбайт. Аллах Таалам азаптап койсо, анын мүлкүсү көбөйүп калбайт деген сөз менен булар эмне кылып атат? Күнөө иштерге жеңил карап атат. Кээде адам акыйкат сөз айтат, анын артында жалган маани жаткан. Ушундай эреже бар. Сөзү мындай кооз жакшы, бирок ал башка нерсени көздөп аткан болот. Ырайымды айтуу менен ырайымдын амалдарын аткарбайм деген сөз. Аллахтын каарынын айтуу менен, азабын айтуу менен бул Аллах Таалам менен азаптабайт мени, каарданбайт деген сөздү айткысы келип атат. Себептерди четке каккылгысы келип атат. Сооп амалдарды жокко чыгаргысы келип атат. Күнөө амалдарда улантып жүрө бергиси келип атат. Күнөө кылган адамдын ээсине зыян бербейт деген сөздү айткысы келип атат. Мына ушунун мазхаб ким? Булар иржаадылар. Ушундай тайпалар бар. Иржа деген күнөө маселе эмес, главный жүрөгүңдө иман болсо болду, жүрөгүң таза болсо болду деп. Анан дагы бир шубханы келтирет. Ушун адамдардын сөздөрү бүтпөй койду булардын. Дагы бир сөз бар, неме дейт? Куранда аят бар дейт. Духа сүрөсү: "Ва ла сауфа ю'тика роббука фатарда." Эй Мухаммад, жакында Роббиң сага берет жакшылык, сен ыраазы болосуң дейт. Анан ушул аятты алышып алып не дейт? Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям үммөтүнөн бир дагы адам тозокко киришине ыраазы болбойт дейт. Эгерде Алла Таалам пайгамбарды ыраазы кылам деп атат. Эгерде бизден бирөө тозок кирип кетсе, пайгамбар кантип ыраазы болсун? Значит, баарыбыз эле бейишке киребиз. Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын ыраазылыгы Алланын ыраазылыгында деп булар тетир сүйлөшөт, Кудай сактасын. Мындайча айтканда, үммөтүнөн пайгамбар алейхиссалам баары бейишке киргенди каалайт, туурабы? Туура дейт. Андай болсо бир адам, күнөөкөр адам тозок киришин пайгамбар ыраазы эмес. Аллах Таалам берди уада берип атат, сени ыраазы кылам. Андай болсо биз тозокко кирбейбиз. Маселе жок. Күнөөдө жүрсөк деле биз бейишке киребиз деп. Мына ушинтип чаташат. Ал эми хадистер канча турат? Эй адамдар, амал кылгыла. Чындыгында амалдардын эң жакшысы Алла Тааламга дайыма кылган амал аз болсо дагы деп. Мындай сөздөрдүн баарын унутуп коет. А булар сөзүндө эмне дейт? Бул сөз менен негизи эмнени айткысы келип атат? Пайгамбар алейхиссалату вассалам үммөтүнөн бир дагы адам тозокко киришин каалабайт, ыраазы эмес. Ошондуктан биз амалдарга кылууга муктаж эмеспиз деген сөздү айткысы келип атат. Эгерде ушундай болгон болсо, анда пайгамбар алейхиссалату вассалам бизге айтып кетмек да. Эч проблема жок. Күнөө маселе деген жаап койгула. Мен силерге өзүм жетиштүүмүн. Өзүм силерди тозоктон бейишке алып кетем. Өзүм сүйрөп кетем силерди. Андай хадис жок эч кандай. Аллах сактасын, булардын дагы бир тетир түшүнүгүндө туугандар мындай тетир түшүнүп алган. Пайгамбардын ыраазылыгында Алланын ыраазылыгы жатат деп түшүнгөн. Асыл наоборот. Эч убакта пайгамбар алейхиссалату вассалам Аллах Тааламдын өкүмүнө каршы чыкпайт. Алла Тааламдын ыраазылыгында пайгамбардын ыраазылыгы жатат. Аллах Тааламдын каарында пайгамбардын каары жатат алейхиссалату вассалам.
Көрдүңүздөр, кээде бул ушул аяттарды адамдар тетип түшүнөт да, мына Куранда бар экен го мындай, хадисте бар экен го мындай деп ошентип жана анан булар жана аяттардын баары жаттып алат. Инналлаху ягфиру дунуба жамия. Аллах таала мара күнөөлөрдүн баарын кечирет. Инналлаху ягфиру дунуба жамия. Иннаху хувал гафур рахим. Аллах таалам чында кечиримдүү, ырайымдуу. Ал эми жана аяттарды унутуп коет. Васлиму лаху, тобо кылып калгыла, азап келип башыңарга түшкөнгө чейин. Аллах таалам баардык күнөөлөрдү кечирет, бирок ширкти кечирбейт. Кимде ким ширкке түшкөн болсо, бейшак арам болот, тозок анын барар жери болот, залымдарга жардамчылар жок деген аяттарды кайка алып барат. Мына ушинтип Аллах сактасын, караңгы адамдар шайтандын торуна түшүп калгандар, өзүнүн ооруларын ушундай жолдор менен актанып алгандар бар. Мындай основаны түшүнүп алсаңыздар, бул тараза болот дагы, анан бүгүнкү күндө ошо оорунун түрлүү түркүн формалары менен адамдар айта берет. Буйруктарды аткарбагандар, тыйгандардан тыйылбагандар, анан ушу менен ийгиликке жетип алам дегендер. Түрлүү түркүн формалар бар. Ушунун жыйынтыктап айтканда карасаңыздар, акыры бар эле себептерди четке каккандар. Жакшылыкка жетемиз дең, жакшылыктын себептерин аткар деген. Мына жакшылыктын себебин пайгамбар алейхиссалату вассалам алып келди бизге. Эч бир жакшылыкты калтырбай жеткирди. Эч бир жамандыкты калтырбай эскертти. Баары бар. Себептерин бар кол алса, болгону бизде амал кылыш керек, ошолорду аткарыш керек деген сөздөр. А жанагы шылтоолор бүт ушо себептерди четке кагып эле керемет болуп жетип алам дегендей. Анын баары шайтандын шылдыңы, ойноосу болуп саналат. Дагы бир көп түрлөр бар, туугандар, мен аларды атай эскербей атам, себеби мунун сүрөттөрүн айтып берсек көп. Иншалла кийинки бапты улантабыз, кийинки сабакта бу убакыт болуп калган экен. Аллах таалам баарыбызга тавфик, ийгилик берсин, туура түшүнүк берсин. Адашуудан, караңгылыктан, надандыктан, туура эмес тетир түшүнүп алуудан, шайтандын торуна түшүп калуудан, ушундай кор болуудан, жашоодо амалдарды четке кагылуудан, же болбосо бир себептерге таянуудан сактасын. Аллах таалам өзүнө таянып, жакшы амалдарды аткарып, пайгамбар алейхиссалату вассаламды ээрчип, акыйкатты бекем карманып, жалгандан олак болуп, чындыкка, жакшылык жолго жүрөгүбүзгө бекемделип, ошого туруктуу болуп, жакшы амалдарды аткарууга Аллах таалам бизге бар жеңилдик берсин. Жаман амалдарды жүрөгүбүзгө жек көргөзүп, андан олак кылсын. Саллаллаху таала аля хайри халкихи ва алихи ва сахби ажмаин. Субханакаллахумма бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.